Assalamu алейкум, урматтуу кесиптештер жана урматтуу биздин соц тармактардан бизди көрүүчүлөр, YouTube каналдан видеолорубузду көрүүчүлөр. Бүгүн дагы ошол адатка айлангандай эле жума күнү кечинде IT жолугушуубузду баштап атабыз. Бул IT жолугушууга эсиңиздерде болсо ар кандай программисттер, чет өлкөдө иштеген программисттер, Кыргызстанда иштеген программисттер келип маек куруп берип жүрөт. Өздөрүнүн ошол IT жолун айтып берип, деги эле мындай IT тууралуу жолугушууларды өткөрүүгө аракет кылып жүрөбүз. Анан барып эле ошол өзүбүздүн багытты көздөй кайтып аткандайбыз. Эми жалпы ITнин баардык тармагын сүйлөй бербей, ошол барып мындай Flutter тууралуу көбүрөөк сүйлөшүп калчудайбыз да. Себеп дегенде өзүбүздүн окуучуларыбыз дагы бүтүрүп, алар дагы жакшы жерлерде иштеп, Flutter тууралуу мындай кененирээк бир түшүнүктөргө ээ болуп, барып баягы айтыла турган сөздөрдүн баары эле ошол Flutterга өтүп кетчүдөй болуп атат да. Анткени жакында пландап дагы атабыз, жок дегенде ошо 2 аптада бир Flutter боюнча мындай бир хакатон өткөрүп турсак деп, албетте мындай баягы чоң масштабный бир мамлекеттик деңгээлде хакатондордой болуп, мындай аябай укмуш бир сенсация менен өтпөйт. Чакан эле да мындай өзүбүз өткөрүп, видеону запись кылып YouTubeга салып кое беребиз. Каалоочулар көрүп аны пайдалана берет дегендей. Байгелери деле болбойт, мындай жөнөкөй эле. Анан Кудай буйрса, биз бүгүн ошол Flutter Roadmap 2023 деген темада. Бул негизи кандай болгон башы? Эсиңиздерде болсо, могул жерден каналдан карайлы. Биринчи бул бир англисче макала катары келген бизге. Жаңылбасам, бул макаланы бизге Элдияр агай жөнөткөн. Таппай калдык го. Так. Тапканга аракет кылып атам. Менден эртерээк таба калгандар болсо, таптым. Medium сайтында Flutter Roadmap Guide 2023 деп бир макала чыккан. Бул макала абдан укмуштуудай сонун жазылыптыр, мага аябай жакты. Анан негизи көбүнчө менин мындай негизги адаттарымдын бири буга чейин эле ушул IT тармагына келгенге чейин эле кандайдыр бир макала, кандайдыр бир деги эле мындай эмне тармагында болсо мени кызыктырган бир нерсе башка тилде чыкса, көбүнчө бул орусча, англисче, түркчө чыгып калса, аны кыргызча которгонго көп аракет жасайм да. Анан эмнеге? Анткени баягы бардык эле англисчени, орусчаны мындай берилип окуй бербеши мүмкүн да. Анан баягы Чыңгыз Айтматов атабыз айткандай, ар бир адам ичиндеги дартын өзүнүн тилинде гана айта алат дегендей. Биз дагы ошо ойлодук да, мындай өзүбүздүн тилибизге которуп койсок, балким бирөө жарымдарга мындай жакшылап пайдасы тийип калат деп. Негизги өзү могу Medium.com деген сайтта Flutter Queen деген могу айым экен бул. Каякта экен деп аттыңыз эле, Байгереже? Мен караштырбадым. Пакистандык болчу, Пакистан. Караңыз, пакистандык бир айымдын сонун ушундай бир макаласы чыккан. Анан аны алып мен кыргыз тилине которгом. Кыргыз тилине которгондон кийин эми которгом дегенде укмуштай кылып тим эле бир идеально которуп салган жокмун, туугандар. Шашылыш эле, тезирээк которуш керек. Анан чыгардык. Кудай буйрса, мунун үстүндө дагы иштеп, дагы жакшыртып койсо болот. Мен которгон макаланы
Karan.org деген сайт дароо чыгарып жарыялады. Аны биз Телеграмда тиякта биякта тараттык. Андан кийин бүгүн ошол roadmap'тин үстүндө командабыз менен чакан кичине слайд кылып даярдап, эмнелерди окуш керек быйыл, биз деги эле ошол курста канчасы окутулат, канчасын биз окуп жетишпейбиз, ошолор тууралуу сүйлөшөлү деп чечтик. Анан Байгиреже дагы бул жакта, Миродо дагы сонун кылып кайра ошол roadmap'тин мындай визуальный картинкасын чыгарып коюптур, сонун кылып. Бул да жакты. Бүгүн болсо биз ушунун үстүндө сүйлөшөбүз. Презентация кылып алайын. Так, эң сонун мышкамды мындай эле коюп коеюн. Flutter Roadmap ошол 2023 жылы Flutter окуунун картасы. Акматов IT компания, анан Турат Алыбаев деген кичине мындай неме эле болсун деп, визуальный коосук эле болсун, так өтө деле мындай маани бербейт. Анан бизди башка соц тармактардан көрүп аткандар ошол Инстаграмга Турат Алыбаев деген, Акматов IT деген Инстаграм баракчаларга катталып, Телеграмдан да Турат Алыбаев деп издеп таап катталсаңыздар болот. Анан суроолор болсо, ой пикирлер болсо, сөзсүз жазып мындай биз менен байланышта болуп туруңуздар. Бул roadmap деги эле окуунун картасы эмне үчүн керек деп, негизи көбүнчө азыр деле мен өзүм көп байкап жүрөм. Мурда мен өз алдынча айтини окуганга аябай аракет кылып, анан жыйынтык чыгара албай койгом да. Көрсө ошол жерде эң чоң катачылыктардын бири ошол окуу картасынын жоктугу экен. Мындай айтканда, окуу планы да, эми булчу. Мындай бир окуу планың жок болсо, бара турган жолуңдун картасы жок болсо, каяка баратканыңды билбесең, демек жыйынтык чыгара албайт экенсиң. Бул ачык эле сөз экен. Анан бул боюнча дагы Азамат агайдын аябай көп айтып жүргөн сөзү бар, баягы. Мен аябай шашып дейт, мындай эртерээк окуп, эртерээк акча табышым керек деп шашып 4 жыл окугам дейт да. Баягы аябай убактысы көп кетип калган да. Бул 4 жыл деген аябай көп да. Азыр мына 4 ай, 6 ай курс кылып окутуп атпайбызбы? Көбүнчө баягы бизде деле ушундай болот. Курсуңар канча дейт? Мурда 4 ай эле, азыр 6 ай. 6 ай болуп калды десең, мен 6 ай окуп жүрө албайм дейт. Тезирээк акча табышым керек дейт. Ошондой адамдар roadmap жок болсо, убактысынын бардыгы ысырап. Чындап, убактысы ысырап. Roadmap убактыңызды үнөмдөйт. Ашыкча, тиешеси жок эле маалыматтарды чогултуудан коргойт. То есть карта бар да, эмне окуш керек экениңизди өзүңүз жакшы билесиз. Ошого карап аракет кыласыз да. Эгер неме болбосо, roadmap болбосо, анда ашыкча эле сизге мындай кереги жок эле маалыматтарды чогултуп алышыңыз мүмкүн да. Анан эффективдүү адис болууга, болуп чыгууга жардам берет дейт. То есть конкреттүү нерселерди билесиз да, эмне үйрөнүп атканыңызды билесиз, эмнени үйрөнгөндөн кийин эмнени үйрөнүш керек экениңизди билесиз. Ошондо баягы окуп атканда дагы мындай сизде бир мындай стимул болот да, мындай мотивация болот. Мына жерге чейин окудум, мен мына жеринде окушум керек, мынчасы калды депчи. Ошого көңүл буруңуздар. Эми Flutter жөнүндө кайра эле айтып бериштин кереги жок. Билесиздер, бул Google компаниясы иштеп чыгарган ачык булактуу фреймворк. Бул жакта ошол алкак деп берилген. Алкак фреймворк деген сөзгө мындай түздөн түз эле дал келет экен. Flutter'дын атактанкынын өсүшүнүн негизги бир себептери бар. Бул программисттер ошол жасап аткан приложениясындагы өзгөрүүлөрдү же коддо өзгөрүүлөрдү мындай дароо көрүп туруш үчүн бул жерде hot reload деген нерсе бар. Ошону менен мындай дароо көрүп кандай натыйжа берип атат, улам ошону
аны ысык кайра жүктөө дейт экен. Reload деген кайра жүктөө да ход ошол түзмө түз которуп коет. Бирок бул мен дагы көбүрөөк мындай дегим келип атат, муну жандуу кайра жүктөө да. Мындай дароо, жандуу мындай күтүп эмес, чыгарып коюп, эмне болду көрөйүн деп эмес да. Ошол жагынан артыкчылыгы бар мындай. Мунун Flutter'дын атактанкын өсүшүнө ушул аябай чоң бир салым кошуп атат десек болот. Flutter'дын актуалдуулугунун дагы бир себеби бул мындай ийкемдүү да. Ар тараптан ийкемдүү. Баягы даяр виджеттердин жасалганы менен, балким бүгүн биринчи жолу биздин эфирге катышып, бул видеону биринчи көрүп аткандар балким ошол нерселерди түшүнбөшү мүмкүн, бирок барып түшүнүп калышат. Мисалы даяр виджеттер болгону менен, бирок өзүңүз дагы каалагандай виджеттерди жасай алгандыгыңыз менен, ошол эле учурда жазылган коддоруңуздун кросс платформдуулугу менен, мисалы Android'ке эле приложение жасасаңыз, ошол код iOS'ко да жарагандыгы, ошол эле учурда ал вебке жарагандыгы, десктопко жарагандыгы, ошол эле учурда Linux'ка жарагандыгы, ушундай бир чоң артыкчылыгы бар. Ошону менен эле Flutter'да да чоң жана актив Flutter өзү чоң анан активдүү коомчулукка ээ болуп калды азыр. Мындай тез аранын ичинде эле аябай чоң коомчулукка ээ болуп калды. Эми мунун дагы баягы эң чоң себептеринин бири балким мен жеке оюм бул баягы аркасында Google компания тургандыгынан деп ойлойм да. Бул артыкчылыктар өндүрүмдөрүн тезирээк рынокко чыгарууга муктаж болгон компаниялар үчүн өзгөчө жагымдуу дейт. То есть айрыкча баягы стартаптар. Кече жакында эле жана дев курултайды негиздеген Мурат деген байке бар го, программист. Таанысаңыздар керек, көбүңүздөр эле тааныйсыздар. Мурат байке айтат да, мисалы Flutter жакты дейт өзү жеке инсан катары. Бирок Flutter'га өтөйүн десем дейт, ал баягы чоң компанияларда, топ компанияларда колдонулбайт экен дейт да. Бул азыр жаңы болгону үчүн балким топ компанияларда колдонулбай аткан болушу мүмкүн. Но алдыда Кудай буйрса эмне болот? Чоң компаниялар дагы колдоого алышы мүмкүн. Пока бирок баягы стартаптар, чакан компаниялар бул жерде программисттин күчүн экономдоо, бюджетти экономдоо, эки программистке акча бергенден көрө бир программистке берүү жагынан ошондуктан Flutter'ды көбүрөөк тандап атышат да. Ушундай артыкчылыктары дагы бар. Анда Flutter саякатыңызды эң башта төмөнкүлөр менен баштаңыз дейт. То есть эң башта сиз мына Flutter'ды үйрөнүүдөн мурда эми албетте баягы эффективдүүлүгү жагынан бул жол картадагы идеалдуу деп айтууга болбойт. То есть эч бир мындай карта идеалдуу эмес да, себеби ар бир адам өзү уникалдуу болгон үчүн, мисалы мен өзүмө ылайыктуу бир картаны түзүп чыгып алышым мүмкүн. Сиз ушул эле, то есть бул картадагы ирет маанилүү эмес, бирок сиз бул картадагы нерселерди окусаңыз туура жолдосуз деп айткым келет да. Ушуга жакшы көңүл буруңуздар, антпесе адашып калышыңыздар мүмкүн да. Эң идеалдуу карта ушул турбайбы деп кээде мисалы ушундай болуп калат да. Мен мисалы жеке Дарттын өзүнөн баштаганда бир аз кыйналып кеткен. Ошол маселе бар. Эми себеби Дартта жасап аткан нерселериңди эмнеге жасап атканыңды түшүнбөй калышың мүмкүн да. Анан кичине баягы программированиядан түшүнүгү бар, анча-мынча баягы HTML, CSS жазып калган адамдар болсо, JavaScript'ин кичине базалык билимин алган адамдар бир аз түшүнүшү мүмкүн. Но түшүнбөсөңүз деле проблема жок да. Мындай окуп баштай бериш керек. Дарттын негиздерин окуңуздар биринчи, мына маалымат түрлөрү, өзгөрмөлөр, variables дегендер бар го, операторлор, кыскасы ушулардын баарын бир катар карап чыгып, эми даже могул OOP-га чейин эле object oriented programming'ге чейин окуп, ага чейин түшүнүп салсаңыз, анда аябай чоң иш. Бирок баягы
Darттын негиздеринен акырын баштай бериш керек да. Андан кийин дагы бир аз өркүндөтүлгөн Dart бар, аны дагы окуңуз. Бул агымдар, features, functional дегендери. Деги эле могул async, await дегендер бар. Негизи ушуларды мен мындай которбой эле мондай эле колдонулушун каалайт элем да. Себеп дегенде баягы мисалы күтүү дегенде эми түз await'ти билдирет бул, бирок эмне болуп калат? Туугандар мындай маанисин жоготуп койгондой болуп калат да. Себеби баягы программист бирөө мисалы кандай күтүү деген ойго келип калышы мүмкүн. Же болбосо деги эле мисалы программист эмес бирөө, жаңы баштап аткан бирөө интернеттен күтүү деп же ожидание деп жазып алып мисалы таппай калышы мүмкүн да. Ошон үчүн могул айрыкча могул async await дегенди мындай чогуу кароо бул өтө маанилүү. Мына бул жакта да ошол кайра эле ошол англисчеси дагы берилген. Издегенде мындай англисчеси менен издесеңиздер бул аябай жакшы болот. Сөзсүз түрдө Flutter'дын негиздерин үйрөнүңүз. Антпесе болбойт. Аларды карап чыгыңыз, окуңуз, өзүңүз жасап көргөнгө аракет кылыңыз. Биз качандай өздүк окууну жолго койгондо мындай үйрөнүү, окуу аябай кызык болот да. Мен жеке өзүм дагы мындай өзүм изденип окуп баштагандан кийин бир мындай билим алуунун кайфын сездим эле да. Ошон үчүн сөзсүз эле бир мугалим болуш керек эмес, сөзсүз эле аркаңыздан бирөө кубалап жүрүш керек эмес. Кандайдыр бир курста окуп атсаңыз деле өз алдыңызча окууну жолго койсоңуз, ошондо сизде дагы мындай жакшы тезирээк жылыш болот да. Ошого басым жасагым келет. Биринчи мына виджеттер, stateless widget, stateful widget, булардын айырмалары, буларды жасап көрүп, кичинекей бир үлгүлөрдү жасап көрүп, material widget, Cupertino widget дегендердин баардыгын бир карап чыгып, жакшылап буларды практикалайт этиш керек. Анан assets дегендер бар. Бул активдер деп койдук, бирок канчалык активге дагы туура келет. Кыскасы могул ошол биздин мобилдик тиркемени жасап атканда кошумча баягы колдонулуучу сырттан алып колдонулуучу нерселер да. Сырттан алып дегенде эми коддун ичинде болбогон, бирок ошол кыскасы активдер дегенге эле туура келип атат. Сүрөттөр, могул иконкалар, үндөр, видеолор, шрифттер, ошолорду кантип мобилдик тиркемеде жайгаштырабыз. Булардын баардыгы мисалы жөн эле бир код менен кыла албайбыз да. Сөзсүз буга дагы ошол кошумча нерселерди сырттан алып келип, мына assets кылып, активдер кылып аларды жайгаштырышыбыз керек болот. Навигация жана маршрут деген бар. Эмне дейбиз? Page route'дар. Ал нерселерди могул VS Code'ду башкарууну, Git'ти, GitHub'ты башкарууну, ушул нерселерди жакшылап үйрөнүшүбүз керек. Демек, мындай программалоону окууда кече эле бирөө жазып атты эле. Эсимден чыгып калды ошол. Бир катталуучу экен, ооба. Инстаграмдан эле жазып калды, неме деп аткан. Мен сиздердин курска жазылайын дедим эле, бирок ага чейин ошол баягы компьютерди колдонуу боюнча өзүнчө курстан өтүп коюшум керекпи дейт да. Анан компьютерди колдонуу боюнча курска барганда ага эмнени окутушу мүмкүн? Word'ду, Excel'ди колдонгонду, Windows'ду колдонгонду үйрөтүп коюшу мүмкүн да. Анан кайра эле ошол жерге келгенде мисалы VS Code'ду колдоно албайт, анан Git'ти колдоно албайт, GitHub'ды колдоно албайт. Ушулардан көйгөй чыгып калышы мүмкүн да. Демек, акырын мисалы Git боюнча деле, GitHub боюнча деле биздин сабактарыбыз бар YouTube'да ачык жайгашкан болуш керек эле, жаңылбасам. Орустардын, индустардын сабактары бар, ошолордон көрүп колдонуп баштай берсе жакшы болот. Responsivдер, медиа суроо, макет куруучулар, жооптуу виджеттер,
анимациялар, ошол атайын анимациялык виджеттер бар, пакеттер бар. Ошолор менен иштегенди акырын үйрөнүп башташ керек. Мындай кетип атат да, буларды үйрөнгөндөн кийин акырын мисалы могул 2 жер менен жасаган чакан үлгү проекттерди уже бул жактарды колдонуу менен GitHub'га жүктөп баштай берсе болот. Бул себеп эртең портфолиого пайдасы тийиши мүмкүн. Ошондой. Аябай мындай көп сүйлөп атат окшойм, токтотуп суроо берип, кичине баарлашып отуралы. Dart жана Flutter негиздерин үйрөнгөндөн кийин Багира жана мурунку өткөн слайдтан суроо чыкканда азыр слайд бул ар кимден бул жол карта идеалдуу эмес деп ар кимге тиешелүү өзүнүн деңгээлине жараша эмес. Ошону толуктап кетейин деп айтканда, ошо ар ким өзү билет да, ар ким кайсы жеринен өзүнүн кемчилиги бар экен, ошо кемчиликтерин толтуруп бутактарын кошуп алса болот да. Анан өзүнүн билбеген, түшүнбөгөн темаларын кошуп изилдеп алса болот деп айтайын дегем. Ооба, туура. Азыр бул жерде биздин Темирлан деген красавчик жигитибиз суроо берип атат. Респонсив деген эмне депчи. Негизи мына ушундай суроолор пайда болгондо биринчи Google'дан караш керек. Анан бул баягы Get Media деген да. Ошон менен тартып келип медиалардычы. Бирок муну да жакшылап карап, ошону демек мындай сизде бир суроо болгон болсо, мына ошону окуп үйрөнүшүңүз керек да. Азыр эле Багира айтып аткан ошол да. Мисалы менде виджет дегенди билбей калдым. Демек ошону карап издешим керек. Ага навигация. Азыр туугандар, негизи суроолоруңуздар жакшы. Мындай кобурашып, сүйлөшүп отурганыбыз жакшы болот го дейм. Себеби кайра азыр мисалы сиздердин суроолорго кайра жооп берип, аларды мындай түшүндүрүп, көрсөтүп отуруп алсам, анда эми негизи бул баягы толук курстун мындай немеси болуп атпайбы? Даже курста өтпөгөн дагы нерселер бар да. Анан Айдар мырза, бул жерде мисалы навигация, маршрут дегендер булар page route'тар да. Ошолорду негизи муну өткөнсүздөр сиздер. Сабактан кайра карасаңыз эле, мисалы page route бул башындагы каунтераттагы сабактар да. Мүмкүн болсо ол эмени өзүңүздүн даярдаган эмеңизди беришер, эме күндөгү сабактарда эле өтпөйсүзбү? Анан кийин суроолор по-любому болот да. Анан кийин записти өчүрүп коюп, анан кийин кетишке да. Бул жерде мындай сабак деле эмес, ошолчу. Просто баягы жол картада эмнелер бар экенин бир көрүп, анан ушуну видео кылып коелу деген сөз да баягы. Себеби сурай беришет, эмнелерди өтөбүз, каяка жетип калдык. Анан биз ошол сабактарды өтүп бүткөндө уже приложение чыгарып калабызбы деп да сурай беришет да. Ошон үчүн биз мындай бир ушул баягы эми бул мен даярдаган деле нерсе эмес. Просто бир эмне болду? Жакшы макала чыгып калды, ошону которуп койдук, ошол эле. Так, жанагы индус эжеге ыраазы, пакистандык эжеге ыраазы, Алла ыраазы болсун. Dart жана Flutter негиздерин үйрөнгөндөн кийин колдонмодогу активдерди жана мультимедианы кантип колдонууну үйрөнгөн жөнөкөй, ошол жооп берүүчү дейт. То есть бул жерде жана неме сиздин ошол үйрөнгөндөрүңүздү колдонгонду көрсөткөнгө ошого жооп берген жөнөкөй бир UI, негизги анимациялар менен түзүүгө аракет кылыңыз. Простой анимациялар менен. Ага навигацияны жана маршрутту кошуңуз дейт. Азыр эле айтып атпадык беле тиги неменин Айдар мырзанын суроосу да, мына жана page route'ту, маршрутту дагы айтып койсоңуз депчи. Мына бул жерде үлгүсүн да көрсөтүп коюптур. Макул. Азыр
Deda apa? Burada. Gini, Eda. Bilmem. Бул жерге мына немелерин дагы берип койдук. Үлгү катары проекттарды, могул Simple Login, Sign Up ушуларды дагы атайын которгон жокпуз. Себеп дегенде баягы немеден издегенде, GitHub'тан нар жак бер жактан издегенде ушундай издесеңиздер, оңой чыгат. Sign Up with Animated дейт да. Splash and Onboarding Screens дейт. Sound Play Up дейт. Ушул сыяктуу нерселерди мындай оңой жөнөкөй UI-ларды могул негизги анимациялары менен кошуп жасаса болот экен. Эми анимация кошо албасаңыз дагы эми көбүнчө просто анимациялар өзү деле болуп калат да. Мисалы могул менен баттанды жасасаңыз деле ал жерде бир виджет менен кандайдыр бир кичинекей муну басканда клик неме келип калышы мүмкүн анимациячы. Ошол кантип анимация болуп атат, ошону түшүнгөнгө аракет кылыңыз. Ошону. Мисалы, бул жерден келдиңиз, бул кнопканы басыңыз, мындай пейдж ачылды. Ушул сыяктуу нерсени жасап түшүндүм. Эми мындан ары state management окуп, жана провайдер үйрөнүңүз дейт. Уже state managementке өтсөңүз болот. Жанагы нерселерди үйрөнгөндөн кийин state managementтерде бул провайдер, Riverpod болуп калыптыр. Riverpod, Block, Redux, Getix ушуларды үйрөнсөк болот экен. Булардын ичинен деле мен баарын тең эле кыйратпайм. Мисалы, провайдерди окугам өзүм, Getix'ти окугам, Block'ти окугам. Бирок, мисалы, Redux, Riverpod'торду жакшы эле билбейм да. Эми буларды деле укмуш кыйратып билем деген сөз эмес, бирок мен ушул үчөөнү окугам. Ошон үчүн сиздер дагы акырын ошол state management'терди окуп үйрөнүп башташыңыздар керек. Бул жерге үлгү проекттер бар экен. Ошол мисалы ошол эле блок менен counter app'ты жасап көрүңүз. Кайра эле Getix менен жасап көрүңүз. Анан weather app'ты Redux менен жасап көрүңүз. Могу to-do app'тарды жасап көрүңүздөр. Анан могул жерде ошол могу to-do дегенди аябай басмасам келет. Себеп дегенде баягы жумушка тапшырганыңыздарда ошол могул to-do app дегенди жасап кел дегендей кылып тапшырмаларды берип калат экен да. Ошон үчүн ушундай нерселерди мисалы жасап үйрөнүп койсоңуздар жакшы болот. Саламатсызбы, HTML, CSS, JavaScript'ти окуш керекпи же Flutter'ды окуш керекпи дейт. Эми Чолпонай Даткаева, эмнени окуйсуз, ал сиздин эркиңиз. Биз эми ошол Flutter тармагында иштегенибиз үчүн, муну окуткан үчүн биз ушуну көрсөтүп берип атабыз да. HTML, CSS, JavaScript'ти деле окусаңыз болот. Сиздин максатыңызга байланыштуу. Так ошондой туугандар, ошол могу to-do, counter app, weather app дегендерди ошол могул state management'тер менен жасап көрүп, алардын кантип башкарылып атканын, кантип иштеп атканын үйрөнгөнгө аракет кылсак болот экен. Түзмөктүн өзгөчөлүгүн колдонуу дейт. Бул эми мындай сөзмө сөз которулганда кичине маани чыкпай кыйналып аткан болушуңуздар мүмкүн. Бул девайстын да түзмөк деген ошол девайс жөнөкөй тил менен айтканда аппараттын ошол железанын, темирдин өзүнүн өзгөчөлүктөрү бар да. Ал жерде могул камера, анан жанагы кандайдыр бир приложенияны көчүрсөңүз, микрофонго, камерага уруксат сурайт го, анан телефондо контакттарга уруксат суроо. Ошол нерселерди
жасашыбыз керек, ошол нерселерди үйрөнүшүбүз керек. Кантип бир программист мисалы ошол камерага киргенге уруксаат ала алат. Именно ошол түзмөктүн өзүнөнчү, түзмөктүн функциялары менен иштөөнү жана Flutter колдонмоңузга колдонмо уруксааттарын кантип кошууну үйрөнүңүз. Мисалы үлгү проекттер катары Picker Up дейт. Ол сүрөт, үн, видеого кирүүгө уруксаат алууну кошуңуз. Же болбосо интернет байланышы болгонун текшериңиз. Ушундай бир мобильный приложение жасап көрөсүз, кичинекей. Сиз киргенде мисалы көп эле бар го мисалы, немеге кирсеңиз, кандайдыр бир мобильный приложенияга кирсеңиз, интернет жок болсо дароо эле чыгып калат да, интернетке туташтырыңыз депчи. Ошондойлорду жасап көрүңүз. Андан кийин жергиликтүү сактагыч. Local не дейбиз? Storage, то есть мындай айтканда маалыматтарды немеде сактоо, мындай локальный сактоо да, баягы неме эмес, глобальный эмес. Жергиликтүү сактагычты үйрөнгөндөн кийин аны колдонуп жөнөкөй колдонмону түзүүгө аракет кылыңыз. Анда state management менен жөнөкөй маалыматтарды жергиликтүү деңгээлде кантип сактоону үйрөнөсүз дейт. Так, мындай бир үлгүлөрү бар экен. Үлгү проекттер катары Counter App'ты, To-Do App'ты, Tem, Switcher App дегенди мынау экен да. Ошолорду үйрөнсөңүздөр болот экен. Бул жерде Hive деген, SQLite деген бар экен. Flight эмес, Lite эле болуш керек эле. Бөлүшүлгөн артыкчылыктар дейт. Могуларды кайра өзүм билбей калып атам, англисчеси кайсы болчу депчи. Андан кийин Firebase-ди үйрөнүп коюшубуз керек болот. Бул да ошол Flutter менен түз байланыштуу. Firebase-ди үйрөнгөндө эмнелерге басым жасаш керек? Бул жерде аутентикация, ошол OTP текшерүү, CRUD сактоо, Firestore, push уведомлениялар, эскертүүлөр, алыскы конфигурациялар, мына ошолорду дагы бир карап чыгыш керек. Flutter Firebase аяктагандан кийин Firebase менен штатты башкарууну чогуу кантип колдоно билүү үчүн билген билимиңизди чакан бир колдонмо түзүүгө аракет кылыңыз дейт да. Үлгү проект катары бул жерде ошо чат апты, болбосо WhatsApp'тын клонун, Facebook, Instagram'дын клондорун, Notes app, To-Do app'тарды жасап көрсөңүздөр болот. Анан эми уже Firebase мындай айтканда бэкэндте уже бэкэндтеги негизги темалардын бири бул CRUD да. Create, read, update, delete деген ушул create бул пост кылуу, get, put, delete деген ушул негизги баягы бэкэндтин базовый эң негизги түшүнүгү ушул CRUD, ошону үйрөнүп коюш керек. Remote config, алыскы конфигурациялар дедик азыр эле ушул. Чынын айтайын, мен деле ушул remote config'ти абдандай жакшы билбейм. Жаңыртууларды кайра башынан чыгарбастан жасаңыз, жаңы функцияларды ишенимдүү түрдө ишке ашырыңыз дейт. Идеяларды текшерүү үчүн эксперименттерди жүргүзүңүз дейт. Колдонмоңузду ар кандай аудиториялар менен чекелештириңиз дейт. Бул нерселер менин өзүмдүн деле башыман өткөн нерселер эмес да. Демек, биз демек муну курста деле окута албайт экенбиз да. То есть, пока биз мындай курсубузда бул темалар жок да. Балким кийинчерээк дагы кошулуп калышы мүмкүн. Бирок сиз жеке Flutter окуп үйрөнүп атканда эртең жумушка киргенден кийин деле бул нерселерди изилдеп окуп үйрөнүп өзүңүздү өстүрүп алдыга жылыш керек болгон маселелер. API-лар менен API-лер менен иштөөдө эле мен мындай кыргызча эле айтып атам, API деп коет негизи. Flutter колдонмосуна API интеграциялоону үйрөнүңүз. Анын үчүн REST API, HTTP, DO, JSON parsing,
networking, graphical QL WebSocket дегендерди үйрөнүшүбүз керек экен. Ошолорду Flutter колдонмосуна API интеграциялоону үйрөнүңүз. Сиз жасаган үлгү колдонмо маалымат базасына get кылыш керек, post кылыш керек, put кылыш керек, же delete HTTP сурамдарын жасай алсын дейт да. Же delete кылыш керек. Анан ошол HTTP сурамдарын жасай алыш керек. Өз кезегинде маалымат базасы бизге маалыматтарды, натыйжаларды же жоопторду JSON форматында, HTML форматында же XML түрүндө жөнөтөт. Формат эмес, түр. Ошондой же формат билбейм. Кыскасы ошондой кылып жөнөтөт. JSON форматын үйрөнүп алсаңыз жакшы болот. Ал көп колдонулат. Мындай рынокто же билбейм. Бул чөйрөдө коомчулукта программисттер ошол JSON форматында көп колдонот экен. API'лер менен иштөө. API'лерди Flutter колдонмосуна оңой интеграциялоо үчүн биз аткара турган бир нерсе кадамдар бар. Биринчи кадам бул get the API URL and endpoints деген бар. API URL жана акыркы чекиттерди алыңыз дейт. Могу endpoints деген акыркы чекиттерди анан кайра мындай жакшы кылып түшүндүрүп бере албай калат экенмин деп, мондай англисче боюнча эле калтырып койгом. Endpoint деп издесеңиз Google'дан да жакшыраак чыкат. Мисалы мен ойдогудай түшүндүрө албайм, но бирок өзүңүз да жакшылап карап түшүнүп алсаңыз болот. Тиешелүү пакеттерди колдонмого кошуңуз. Именно API-лар менен иштөөдө HTTP мындай пакеттер бар, ошолорду. URL-дерди жана акыркы чекиттерди кайра endpoint сактаган туруктуу файлды түзүңүз. JSON-ды талдоо үчүн үлгү класс түзүңүз. API чалууларын иштеткен файлды түзүп, маалыматтарды алуу жана талдоо үчүн атайын ыкмаларды жазыңыз. Колдонмоңузда маалыматтарды колдонуп көрүңүз. Ушундай да. Кечиресиздер. Үлгү проекттер, логин, sign up, могул нерселер бар. Restaurant app, мындай нерселер. Мынакта комментарийлер кызык болуп кетти. Так. Салам чолпон, Flutter баарынан мыктысы дейт. Ооба, мен да кошулам, Flutter баарынан мыктысы. Flutter эң мыкты. Бир да түшүнбөй жатам. Мында Flutter код жаттайбы ошондо дейт. Код жаттабайт. Код жазабыз, скорее всего. Эже буларды жакында түшүнүп каласыз, анан тупой экенмин деп айтасыз деди. Ооба, түшүнгөндөн кийин айтасыз тупой экенмин деп. Биз ошентип атабыз. Агай, ошо Розанын суроосуна жооп берип коеюнбу? Роза мен классташым эле дебейинби, чыракта чогуу окуганбыз. Роза бул Flutter өзү фреймворк экен да, биз жана дизайнерлер катары Figma'ны колдонуп ошого дизайн жасап атпы, UI UX'ти. Flutter дагы ошо тиркемелерди, жана приложенияларды ошолорду жасаганга лайыкталган фреймворк да. Анын ичинде Dart деген тил менен жазылат. Код жазасың Dart деген тил менен. Flutter өзү тил эмес. Flutter'дын ичинде Dart деген тил бар, ошонун менен жазасың. Flutter'дын ичинде бүт инструменттер дапдаяр экен. Figma'нын ичинде плагиндер, расширениялар баары бар го. Flutter'дын ичинде точно ошондой экен да. Просто анын ичинде ошо UI'ди эми интерфейске киргизебиз, мындай компьютерга киргизип, аны компьютердин тилине которуп берген Dart тили менен иштешебиз да. Эң мыкты экен, эң оңой, мындай оңой дегенде кандай доступный экен да, жеткиликтүү экен. Анткени бүт Flutter'ды инструменттин баардыгы даяр экен. Ооба, рахмат. Анан негизи оңой дегенге да бир тараптан кошулам. Баягы мындай да, могу HTML, CSS, JavaScript окуганда HTML'ды окуп өлө сонун түшүнүп калсаң, анан отуруп туруп эле бир жерден CSS көтүп кетесиң, анан CSS көткөндө вообще башың айланып калат да. Мунун эмне кереги бар CSS-тин? HTML менен эле жаза бербейлиби дегенде ой келет да, ал башка бир нерсе да. Анан CSS-ти түшүнүп калсаң JavaScript башталат. Анан JavaScript-ти түшүнүп калсаң дагы бир нерсеси чыгат. Ушинтип эле баягы бири-бирине байланышы жок нерселерди окуп аткандай болуп, баягы окуп аткан адам түшүнө албай кыйналып кетет да. Мен башыман өткөн нерсе да. Flutter'де жакшы жери бул мындай неме? Баары эле бир нерсе болгон үчүн, бир эле Flutter'ды окуп аткан үчүн, баардыгы Flutter'га байланыштуу болгон үчүн мындай оңойдой сезилет да. Мисалы, могул
уже мына Google карталар дегенге, Google Maps'ке келип калдык, Cards дейм. Ошол муну деле ошол Flutter менен жасайбыз да, ошонун ичинде жасайбыз да. Ошон үчүн мындай жеңил сыяктуу сезилип кетет да. Ошондуктан Google Map API'ды алганды, учурдагы жайгашкан жерди, эмне дейт, current location, бир нече маркерлерди, маркер дегенде маркер болбойт да, marks бар мындай. Эми англисчеден түз эле маанисинде келип атат, бирок мындай жазган маркер эмес, мындай белгилөө максатында, мындай баягы марк кылуу. Google картада бар го, мисалы A точканы марк, анан B точканы марк дегендей. Издөөчүлөр, маршруттук көп линиялар, zoom in, zoom out, чоңойтуу, кичирейтүү, ошолорду үйрөнүш керек экен. Мына Google Maps'те окуп атканда именно мына ушул темалар жазып алып, ошону издеш керек болот да. Uber клонду жасап көргүлө дейт үлгү катары. Андан кийин архитектура деген бар. Эми чынын айтайын, архитектураны бизден азыр Элдияр агай жакшы билет, Мустафа агай жакшы билет, Сыймык агай да билип калды. Бирок калгандары ким жакшы билип атат билбейм. Мисалы азыр 8-чи группа жаңы приложение жасап атат. Алар ошол архитектураны канчалык түшүнүп калды, канчалык жасап калды, муну пока айта албайм, бирок жасап атышат. Архитектурада ошол MVC, MVP, MVVM дегендер бар. MVC Model View Controller деген бар. Таза архитектура деп. Бул концепция тиркемени көз карандысыз катмарлардын жыйынтыгы катары курууну камтыйт дейт. Бул сыноону, то есть сыноо деген тестти жеңилдетет, байланышты азайтат жана колдонмону түшүнүүнү жеңилдетет дейт. Ушундай. Эми колдонмону түшүнүүнү бул программистке жеңилдетет. Программист дагы мындай коддорду көргөндө дагы жеңилирээк түшүнгөндөй болот да. Бул уже архитектура базасы да. Clean архитектура десек да болот, таза архитектура. Так, MVC дегени ошол model көрүү, анан controller деп. Model view controller. Азыркы эле айтылган нерселер примерно сүрөтү мындай болот экен. Колдонмону 3 негизги логикалык контентке бөлгөн архитектуралык үлгү дейт да. Ошол баягы өзүнчө бөлүп анан архитектура түзөт да. Бул азыр пока абдан түшүнүктүү болбошу мүмкүн. Кудай буйрса, алдыда мындай реалдуу проекттер менен иштеп баштаганда анан архитектура дагы жакшы түшүнүктүү болот. Андан MVP дегени бар. MVP'si бул model, анан алып баруучу көрүү деген. Макул кызым. Бул колдонуучунун интерфейсинде көрсөтүлө турган же башка жол менен аткарыла турган маалыматтарды аныктоочу интерфейс дейт. Кыскачасы ушундай. MVP дегенди дагы Google'дан карайбыз, үйрөнөбүз. Анан MVVM дегени бар. Model View Model деген. Бул UI-ды бизнес логикасын же бэкенд логикасын өнүктүрүүдөн бөлүүнү колдогон программалык архитектуралык үлгү дейт. Чындап бул архитектура жагынан мен өзүм дагы өтө күчтүү эмесмин. Бирок примерно мындай экен. Model репозитории, анан көрүү модели, анан абал дейт, иш аракет көрүү. Мындай кайра карама каршы болуп калат экен да. Model View, анан View Model кылып койгон да. Flutter'да тест кылуу, модулдук тестирлөө, виджетти тестирлөө, интеграциялык тестирлөө, TDD, сыноого негизделген иштеп чыгуу дейт. То есть сразу эле ошол өзүң тест кылгыдай кылып, BDD программалык камсыздоону иштеп чыгуу методологиясы дейт. Бул нерселерди дагы кудай буйрса реалдуу проекттер жазып атканда уже тест дагы алдыбыздан чыгат. Ошону да үйрөнүшүбүз керек. Эми жайгаштыруу бул уже
жасадыңыз, биринчи эмне болду? Кириштиңиз Dart'tan, Flutter'dan үйрөнүп баштадыңыз, коддорду жазып атасыз, үйрөнүп атасыз да, Google Maps'ти, пикерлерди, локацияларды, берки разрешенияларды, ошолордун баарын үйрөнүп келип туруп, жасап туруп, акыры тест кылдыңыз, коддордун баары жакшы, уже deploy, жайгаштыруу деген ошону, deployment же deploy кылуу, жайгаштыруу же чыгаруу десек туура болот. Процесси 5 кадамдан турат экен. Planning, development, testing, deploying and monitoring деп. Биринчи ошо пландайсың, анан иштеп чыгарасың, анан тест кыласың, анан жайылтуу болуп калыптыр, жайгаштырасың, анан мониторинг кыласың да, кандай иштеп атат, баягы жагып атабы, жакпай атабы, муну баягы 5 жылдызчаларды басып дегенде, жайгаштырганда каяктарга жайгаштырабыз? App Store менен Play Store'га да. Play Store'до $25 төлөйсүз супер аккаунтка, бир жолу төлөнөт, өмүр бою калат. App Store'го регистрацияда сразу $100 төлөйсүз, анан бир жылда $100 төлөп турасыз. Бул эгер сиздин тиркемеңиз платный болсо деле, бесплатный болсо деле. Еще платный болсо дагы бир канча процент алат беле, ушундай жактары дагы бар. Play Market'te дагы бар ошондой, эгер платный приложение жүктөсөңүз, анда ал жактан да бир канча процент алат болуш керек. Буларды точно билбейм, биз платный приложение чыгарып көрө элекпиз. Бирок биз билген ошол, бул $25 алат, бул $100 алат. Кошумча маалыматтар мен деле жакшы билбеген маалымат, айрыкча дизайнга такыр жакын эмесмин. Дизайн принциптери бар, дизайн үлгүлөрү, анан бэкэнд принциптер деген бар экен. Ушул нерселерди дагы алдыда үйрөнүшкө туура келет. Негизи үйрөнүш керек. Дизайн үлгүлөрү бул жалпы көйгөйдү кантип чече ала турганыңыздын үлгүсүн же сүрөттөмөсүн камсыз кылган бир катар үлгүлөр. Өз алдынча алар көйгөйлөрдүн толук чечимдери эмес, албетте тескерисинче программалык камсыздоонун дизайн дүйнөсүндөгү жалпы кайталануучу көйгөйдү чечүүнүн түшүндүрмөсүн же жолун сунуштайт дейт. Маалымат базалар, бул негизи башка эле мындай бир эле Flutter үчүн эмес, менимче программалоонун маалымат базалары, database, SQL, MySQL, SQL серверлери, момун эле, бияка, NoSQL беле? Жок, NoSQL, NoSQL, NoSQL. SQL'дын серверлери бар, анан NoSQL дегени бар. MongoDB дегени бар. Короче, баягы иштеп чыккан маалымат тиркемеңиздин бэкэндин жасоо үчүн колдоно турган маалымат базалары, каякта сактайсыз, кандай кылып жасайсыз, ошолорду. Анан Flutter тиркемесин иштеп чыгуу үчүн бизде маалымат базаларынын негизинен 2 түрү бар. Relation деген бул SQL, анан non-relation деген NoSQL дегени да. Relation маалыматтар базасы, маалыматтар алардын ортосунда байланыш бар жерде. Башкача айтканда SQLite. Андан кийин non-relation маалымат базасы сакталган маалыматтар документтерде сакталат. Ал эми алардын ортосунда эч кандай байланыш жок. Башкача айтканда MongoDB, Amazon SimpleDB деген сыяктуулар экен, жана башка. Ушундай эле аналитика тоже мен билбеген тармак. То есть мындай аналитиканын жалпылай эмне экенин билем, бирок өзүм баягы мыкты аналитик дагы эмесмин, буларды ошо колдонуп дагы мындай анча-мынча анализ кылып жүрөм. Прям эмес да, айрыкча Flutter'да күчтүү аналитик эмесмин. Firebase үчүн, Google Analytics үчүн Flutter плагини бар. Android жана iOS түзмөктөрүндө колдонмонун колдонулушу жана колдонуучунун катышуусу жөнүндө түшүнүк берген колдонмону өлчөө чечими, ушундай нерселер бар.
Mixpanel көп каналдуу колдонуучу аналитикасы дейт. Кыскасы мына Segment, Mixpanel, Firebase аналитика, Google аналитика дегендерди аты турат да. Жазабыз, издейбиз, карайбыз, Flutter içindeki CI/CD дегендер, CodeMagic, Bittrex, GitHub Action кичине каталар бар экен. Firebase App дегендер бар экен. CI/CD түтүгү программаңыздын автоматтык түрдө жеткирилишин тез ишенимдүү жана коопсуз кылат. Бул коддун жогорку сапатына көңүл бурат, ошондуктан бул мобилдик иштеп чыгуучу же команда үчүн абдан маанилүү дейт. Муну дагы үйрөнүшүбүз керек. Анан локалдаштыруу Flutter Action'ın англисче локализациясын гана камсыз кылат экен негизи. Ошон үчүн башка тилдерге колдоо кошуу үчүн колдонмо кошумча материал ап же Cupertino ап касиеттерин көрсөтүп Flutter Localization деп аталган пакетти камтыш керек болот экен. Вот. Мына ADS'ге ашыруу, башкаруу панели, мындай. Ошол туугандар, аракет кылсаңар берекет экен. 24 саат. 7 күн 24 саат жакшылап аракет кылсак, Кудай буйрса, сөзсүз аракет эмне болот? Мөмөсүн берет. Кыргызча которулбай калган маалыматтарды интернеттен издөдө дал ошол англис тилиндегидей издешиңиз керек болот. Бардыгыңыздарга ийгилик каалайм. Өзүңүздү өнүктүрүңүз, өлкөнүн өнүгүүсүнө салым кошуңуз. Сизге ийгилик каалайм. Жана аягына чейин окуганыңыз, көргөнүңүз, чыдап укканыңыз үчүн дагы ыраазычылык билдирем, туугандар. Сөзсүз бул уккан, көргөн маалыматтарыңыздардын пайдасы тиет. Бул видео сакталып калып атат. Кайрадан толук кайталап көргөнгө мүмкүнчүлүгүңүз бар. Азыр сразу баарын түшүнбөшүңүз мүмкүн, бирок улам көрүп, бир жерлерин окуп түшүнүп баштагандан кийин дагы түшүнүктүү болуп баштайт. Эч качан мындай артка кадам таштабаңыздар. Азыркы айтылган маалыматтардын баары Миродо мындай болуп, визуализация болуп, чакан болуп да чапталган. Муну Кудай буйрса, дагы жакшылап иштеп чыгып туруп, ушундай боюнча сүрөт кылып дагы таратканга аракет кылабыз. Ошондой өзүңүздөрдү өнүктүрүңүздөр, өлкөнүн өнүгүүсүнө салым кошуңуздар. Бул өнүгүүнүн, өсүүнүн жашы, чеги болбойт. Тескерисинче мен уже мындай акыркы убакта аябай жакшы ойлоно баштадым. Мындай өзүңдү өнүктүрүү үчүн, окуу үчүн мындай 18 жаш эмес, тескерисинче ошол 30 жаштын жогорусу аябай ыңгайлуу деп ойлоп калдым да. Баягы кичине мындай анча-мынча үй бүлөлүк түйшүктөрдөн бир аз жеңилдеп дегендей баягы үйлөнүп, жайланып, бала чакалуу болуп, туурабы? Акылында токтоп калат. Акыл токтолуп, уже мындай башың чындап иштеп, үй бүлө багыш керек, бала багыш керек. Мынтип окубай коеюн деп артыңды карасаң 2-3 бала чырылдап ыйлап жүрөт. Буларды да канчага чейин ушинтип ыйлата берем деп ойлогондо анан окугуң келет экен да. Ошон үчүн барыңыздарга ийгилик каалайм. Окуйлу, өзүбүздү өнүктүрөлү. Рахмат агай, биякта чатта 2 суроо келди, ошого жооп бересизби? Азыр карайлы чатты. Flutter'ды Google'дан алабызбы? Ооба, Flutter'ды Google'дан алабыз. Турат Алыбаев деген YouTube каналга кирсеңиз, чыгып кетишпеди экен аягына чейин чыдабай суроо берген. Эми запись болуп атат, айтып кое берейин. Ошол Турат Алыбаев деген YouTube. Чолпон бар экен. Сурабаңыз отурат Чолпон. Айың сонун. Чолпон абдан неме аракетчил кыз, казармандан бери 2 жолу келип кетти, айчы жолугушууларга атайын. Абдан айтыда изилдеп жүргөн кыз да, өзү медсестра болуп иштейт. Эң сонун. Абдан аракети жакшы кыз. Эң сонун азамат. Казарманда болуп калдымбы мен? Казармандыктар кыйын дейин десем, чото могул жерде эки отурат кыйын деле болбойт. Жок, эме кечиресиздер. Мен эме бир тууган эжем болуп калат да. Кандай Чолпон же? Машалла.
Даже Мен өткөндө учурашканда Кубанычка калдым, ар кеде сразу эле. жок мен тааныганда өткөндө анан жазайын деп таппай калып биздин группада эмес да. Ошо. Жер тоголок мына. Кыргыздар. Кайраганбыз. Чөбүшүп кеткен да. Жакшы. Баягы IT алайдан башталат дегендей, IT казармандан башталганы калды го дейм э. Ай, бул жак жылаң эмети. Семейне кетип го биз. Кеткен да. Инсон Flutter'ды Google'дан алабыз. Бул боюнча биздин Турат Алыбаев деп YouTube'дан карасаңыз, Flutter'ды кантип установка кылат, бөлүк-бөлүк кылып дагы өзүнчө дагы тартканбыз, ар бир детальды өзүнчө установка кылганын көрсөтүп, анан андай кылып тартып койсок, элдер нааразы болуп баштады. Агай, башым айланып калды, биринчи кайсыны кылам, анан экинчи кайсыны кылам деп суроо көп болуп кеткенден баарын бириктирип бир видео кылып тартып койсом, дагы сөгүп атышат. Бул сабагың узун болуп кетти, кыскараак кылбайсыңбы депчи. Бирок кыскасы бар. Жамандыр, жакшыдыр, ошол сабактар бар. Көрсөңүз болот, Flutter'ды өз алдыңызча да үйрөнүп баштасаңыз болот. Ошондой. Анан агай сиз да ошондо код жазып иштейсизби дейт. Ооба, мен да код жазам. Эми негизи азыраак жазып атам. Маселе неме болуп атат. Эми биздин тиги башкаруу иштерибиз дагы кичине көбүрөөк болгон үчүн анан кодду азыраак жазып атам, бирок негизи код жазып иштейм, антпесе болбойт. Жакшы. Болду, суроолор ушул эле. Запись токтотоюнбу же токтотпой эле коеюнбу? Суроолорду сурап көрбөйлү, ошого жараша кылалык. Ооба, суроолор болсо бериңиздер. Суроо. Балким бул айтыга кызыгып, бирок көптөн бери кайсы жерге окурун билбей жүргөндөргө суроолоруңар болсо, эгерде могу чатта да сурады го, кайсы JavaScript жакшыбы же Flutterбы депчи. JavaScript өзү тил, Flutter'дын тили Dart болуп атат да. Ошондо азыркы Flutter'дын келечеги абдан кең болуп атат. Эгерде убактыңар болуп, чын эле кызыгып турсаңар, ушул багытты тереңирээк изилдесеңер, плюстар аябай көп экен. Анткени бул платформанын бардыгына тең одновременно бир код базасында жазып берет да. JavaScript өзүнчө, анан IT-ге Apple'га өзүнчө, там Windows'га өзүнчө кылып бөлбөйт да. Бул полностью 5 база полностью өзүнүн бир эле код базасы менен жазып берип коет, 5 багытта тең. Мун, короче, келечеги абдан кең да. Жанагы башында дагы компаниялар эмне үчүн ошо Flutter разработчиктерге кызыгат экен деп айтып кетпедикпи, могу слайдтардачы. Анткени бул MVP чыгарганга эң ыңгайлуу, Flutter убакыттан утуп берет, тестерлөөсү дагы аябай бат болот. Негизи Flutter'дын иштөө ошо цифровой продуктты, ошо приложение тиркемелерди иштеп чыгуу убакыты абдан тез экен да. Бат бүткөн үчүн компаниялар Flutter программисттерге кызыктар экен буюрса, келечекте Flutter девелоперлерге болгон кызыгуу дагы арта берет. Анткени баарыбыз эле билебиз да, убакыт баасыз, компаниялар, бизнесмендер убакыттын баасын абдан жакшы билишет да. Булар утканга аракет кылат. Убакыт буларга время, деньги деген булар абдан жакшы түшүнөт да. Ошон үчүн Flutter абдан көп проблемаларын чечип берет. Анан жана башында айттым мен, баягы чоң топ компаниялар Flutter менен иштебейт экен дегенди, бирок эми ал деле баягы мындай. Бул деген сөз дүйнөдө 100% топ компаниялар иштебей атат дегенди билдирбейт. Чоң компаниялар бар Flutter менен иштеген. Муну Google'дан да издеп көрсөңүздөр болот. Мен деле бир жазган болушум керек эле. Азыр эсимде калганы, мисалы, дүйнөлүк чоң топ компаниялардын бири бул Toyota компаниясы Flutter менен иштейт. Анан Кыргызстандагы чоң компаниялар деле ошо Flutter менен иштеп калды, өтүп атат дегендей. Эми чындап эле мындай баягы биздин кыска акылыбызда мындай жеке инсан катары Flutter'дын келечеги бар деп көрүп атабыз. Анан эми келечекти Кудай өзү билет. Бирок менин оюмча, мисалы, Flutter'ды мыкты программист болуп үйрөнүп алсак деле, эртең Flutter жоголуп кетсе деле жолдо калбайбыз деп ойлойм да.
себеп дегенде бул IT дүйнөсү бири-бири менен тыгыз байланышта эле. Ошол эле мисалы JavaScript деле эгер Dart'ты үйрөнүп алсаңыз, JavaScript деле оңойлуу болуп калат. Бирок Dart'ты үйрөнүп алгандан кийин адам JavaScript'ти кайра окугусу деле келбей калат экен. Туурабы Адилбек? Албетте агай. Экөөбүздүн башыбыздан өткөндө кошумчалап кетейин. Flutter'ды колдонгондордон AliExpress колдонот. Или Alibaba. Эме колдонот SpaceX, жана запущенный ракета на космос. Илон Масктыкычы. Ошолордо колдонот керек да. Ооба, AliExpress'ти билет элем, аны билбейт элем. Алар дагы Flutter колдонобу? Ооба, мен өткөндө көргөм эмесинчи. Flutter'дикинен көргөм. Ошо SpaceX бар да арасында. Анан BMW или Toyotабы? Toyota да, BMW точно билбейм, Toyota бар. BMW да болушу мүмкүн, бирок точно айта албайм, анткени BMW Германияныкы да. Ал жакта канчалык тез кабыл алышат. Анда Toyota го дейм. Агай, анан могу түндүк бар го жанагы. Санариптештирүү болуп атпайбы азырчы? Ошолордон да көп келет да, Flutter разработчики депчи. Алар да ошо Flutter колдонот окшойт да? Ооба. Кыргызстанда Mbank колдонот, Optima колдонот, Elkart колдонот, Demirbank өтүп атат, бирок өтүп атат деги эле өтүп бүттүбү билбейм. Demirbank өтүп атат. Дагы көп Boomerang дегендер бар, дагы чыгып атышат. Могул жерде Амандан жакшы суроо бар экен. Flutter окуп жаткам өз алдынча дейт. Бирок курска барып окуганга жетпейт баары бир дейт. Курска катталганда аябай каалайм, бирок азырынча шартым туура келбей турчудай. Сиздерден сүйлөшүп курска окусак бир аз шартыма жараша төлөп калган бөлүп төлөп окусак болот. Кантип байланышсак болот? Алла разы болсун. Аман негизи ошол ушундай баягы шарты туура келбегендер үчүн YouTube'га чыгардык да. Көрүшсүн, колдонушсун депчи. Бул жерде мындай, сиз по-любому төлөйсүз. Төлөйсүз дегенде, мисалы, же акчаңызды чыгарып төлөп бересиз, же мисалы YouTube'да деле сабак бекер дегени мененчи, мындай да, сиз ал жерде баш көтөрбөй окусаңыз 4 айда программист болуп чыгышыңыз мүмкүн. Сиз эч жакка курска акча төлөбөй, бирок 4 ай баш көтөрбөй окуш деген, сиз балким 4 айда курска бергенден да көп акча табышыңыз мүмкүн да. Маселе ушул жерде жатат. Же чөнтөгүңүздөн акча чыгарып төлөп бересиз, же ошол бир жерден акча тапмаксыз, ошону таппай туруп убактыңыз менен төлөп бересиз да. Бул деле ошол акча негизичи. Просто көпчүлүк адамдар ушуну түшүнбөйт да, баягы YouTube'дан үйрөнөт экен десе, мындай жыргаап эле мындай тээп элечи баягы. Мурда жашоосу кандай болсо, жыргаап эле жүрүп үйрөнүп алам го деп ойлойт да. Жок. Жыргал жашоо жок өзүчү. Мындай сөзсүз адам мээнетин кылыш керек. Ошентип бир төлөп бересиз да. Же убактыңыз менен төлөйсүз, же акчаңыз менен төлөйсүз. Анан албетте жеке байланышалы шарттарды карайбыз, ары бери ойлонушабыз. Мындай бир келишимге барсак болот сөзсүз. Кызыгыңыз жакшы болсо, жыйынтыкты жакшы көрсөтүп аткан болсоңуз, көрөбүз. Англис тилиңиз кандай, ошолорду байкап көрүп, бир нерсе кылсак болот. Февралда как раз курс башталат. Запись болуп атканды айтып коеюн. Берекесин берсин. Записти анда токтотуп атам. Запись токтоду.